Мынау автоунаа жүрүүчү. Салам алейкум, достор. Манас шаары, баягы Чөкө деген жерге келдик. Мына, тротуарлар жаңы түштү бул жерде. Көпчүлүк адамдар, мына, жолдун боюнда жашагандар тротуар дагы деле өзүңкү деп ойлойт экен да. Урматтуу жолдош инспектор, ушу боюнча түшүндүрмө берип коесузбу, э? Урматтуу айдоочулар, бул автоунааңыздарды тротуарга токтоткону болбойт. Бул жөө жүрүүчүлөргө тоскоолдук жаратып, жол эрежесин бузуу болуп эсептелет. Ошондуктан, урматтуу айдоочулар, автоунааңыздарды уруксат берилген жайларга токтотууну эскертебиз. Чоң рахмат. Дагы ошондой эле, макулбу? Азыр документтериңизди алыңыз, инспекторго бериңиз, жазып берсин. Экинчи, автоунааңызды короонун ичине же болбосо уруксат берилген жайларга токтотууңузду биз сизден суранабыз. Бул деген бул жолдун жүрүүчү бөлүгү болот. Эми ооба, үйүңүздүн ичинде короңуз бош экен, ошол жерге алып келип. Аксакал, биякта мындай мектеп башталсачы. Бизге полиция кылып атасыңдар, баары жакшы, мен бирдеге дебейм. А эмне, мына жолго знак койбосо, пешеходный койбостор мендерге знак. Мындай сиз өзүңүзгө жооп бере бериңиз, сиз мындай. Мен өзүм жооп берем, мен токтотуп тур, токтотуп тур. Мына бир канча кырсык болуп атат мен көчөлөрдө. Э, туура, аныңыз туура, замечание туура. А бизге кое турган болсо, например, мына жакта 60 коюп кое турган болсо, знак секин келип бизге коюп коебуз. Знак эмнеге жок? Знак турбайбы, карабайсызбы? Эми койду, 60 эми койду, эми. Жолуңуздар эми бүтүп да, туурабы? Эми жол. Аксакал, бул жол бүтө элек дагычы, көрүп атасыз, столбаларды эми коюп атат, эмелерди эме кылып атат. Бар документ. Азыркы учурда айдоочуга протокол толтуруп баштады жолдош инспекторлор. Жакшы, айдоочу түшүнүп, машинасын ичкери киргизип атат. Урматтуу жолдун боюнда жашаган айдоочулар, жашоочулар, машинаңар мына жолго койбой, ичкериге алып киргиле. Буга 5,5 миң сом, баягы кайталап кеткендей эле, айып пул, штраф көрсөтүлгөн.